Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Буюрса, бүгүн 5 сентябрь, 9 ай, 24 жыл, Бишкек убактысы кечки саат 5 чамалары. Мына ушул сиздер экранда көрүп турган Kia K7 унаабыз Бишкек шаарынан сатууга коюлуп атат. Көңүл буруп, кунт коюп угуп туруңуздар. Эгерде автоунаа издеп жүргөн болсоңуздар, ушул Kia K7дин ээси болуп калышыңыздар ыктымалы бар. Автоунаа Бишкек шаарында, туугандар. Бул жака телефон номер коюп коебуз ээсинин, чалып байланышып көрөсүздөр. Мен машинени көргөн нерсемдин бар жогуну сиздерге айтып берейин, сиздер болсо жаккан болсо, анан ээсине байланышка чыга бересиздер. Так, алгач стикери боюнча, туугандар, бизде Carfax менен акыркы учурда текшергендер көп. 2017 жылкы Kia K7, 3 объем, заводской газ, таксиде жүрбөгөн, туугандар. Өңү кара түстө. Крылосу таза, эшиги таза, поворот повторитель бар, бесключевой доступ бар. Арткы эшик таза, арткы крыло таза, бамперлери таза, крышка багажник таза, эч жеринде мындай царапина, вмятина жок. Плафондор таза, оң жак арткы крыло таза, эшиги таза, бул жак передний пассажирский эшиги дагы таза. А, жок, бул азыр эле мойкадан келди эле, суу агып калыптыр. Баллондун протекторлору жакшы, туугандар, мынакей, колду салганда жакшы эле кирет, бир 90-95% баллону протектору бар. Continental, 17 куюлма диска, туугандар. Анан бул жагы круглый противотуманка и лед лампа, эки линзовый фары бар, туугандар. Келиңиздер, эми ички салон боюнча көргөзүп коеюн. Бар жогу таза, полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү, бул жагы электрический сиденье. Бисмилла рахмани рахим, бисмилла рахмани рахим. От алдырып көрөбүз. 카드를 넣어주세요. Опа, полоборотто от алат. Так, монитор, задний вид камера иштейт, бар жогу көргөзүп турат. Старт стоп бар, кондиционер, двухзонный климат контроль, коробка жакшы, подогрев руля бар, передний водительский обдув менен, подогрев передний пассажир, автохолд, драйв мод, паркинг, подогрев руля бар, кармашкалар бар. Бир эле ключ баке, бир ключ бар экен. Подстаканник, подлокотник, чөнтөктө монетасы менен кошуп берет деймби. Панель жактары таза, эч жеринде царапина, вмятинасы жок. Бул жагында антизанос. Так, корректировка фара бар. Так, арткы орундуктар боюнча обшивкалары таза, эч жеринде царапина жок, сиденьялар жакшы, асты жагы ковер, пол пластмассовый, резинка эмес. Так, бул жагында подлокотник, подстаканник, бар жогу жакшы. Так, багажга келе турган болсок, полный заводской меткалары, заводской стикерлер ордунда. Казан жагы боюнча, казан жагы да полный заводской меткасы, кыскасын айтканда, таза. Мына запаска эмненики? Башка эле мына. Башка эле. Түшүп кетпесин, бир нерсе койсун. А, болду. Эмес. Ооба. Ортосу. Так, кыскасы, жасай турган жери жок экен. Ходовой жак, технический жак, кузов жагы абсолютно таза экен, туугандар. Только айдаш керек дейт. Растаможка болгон, оформление болгон. Буюрса, баасы боюнча 16 500 доллар коюлду. Акебизге байланышка чыгыңыздар. Алмашуу жолу жок. Только акчага. Только акчага 16 500 доллар. Буюрса, анча-мынча жетпегендер болсо, Жетпей ары бери болсо. Кайра айтың катуураак. Эгер акчалары жетпей, мисалы, 10 миңи бар, 12 миңи барлар болсо, калганын сүйлөшөбүз. Баягындай бир аз андай кымбатыраак болуп калат, калганын бөлүп берсе болот. А, болду. Туугандар, эгерде 10 миң, 12 миң акчаңыздар болуп, айдагыңыздар келип аткан болсо, акебиз менен келесиздер, бетме бет эле жолугуп сүйлөшөсүздөр. Машина өзүңүздүн атыңызда. Ооба, машина өзүнүн атында. Баасын бир аз өйдөрөөк кылабыз дагы, анда вариант менен дагы бере берем дейт. Өтө сонун вариант, өтө сонун мүмкүнчүлүк, туугандар. Бишкекте бизнес класста иштейм дегендер үчүн. Ош, Бишкек, Ысык Көл, Бишкек, Ысык Көл, Нарын, Ысык Көл, Баткен, Лейлек, дальнийге дагы такси кылып иштетсеңиздер болот. Ошко бардыңызбы? Бир барып келдим. Канча газ менен барды? 4100, барып келишиме 4100 сомдук газ. 4100, 2000 сомдук газ менен жетесиздер ошко, 2000 сом менен кайра келесиздер. Пожалуйста. Вообще сонун вариант. 2000 сомго Фит жетеби? Вряд ли. Я не то что Фит. Эми Фиттер жетет болуш керек, эми жеңил да. Жаз Фиттер жетет болуш керек. Эми ал машинеге салыштырып болбойт, туугандар. Пожалуйста, без вложения көрө бересиздер, туугандар. Буюрса, кызмат болсо, келе бересиздер. Сиздердин дагы автоунааңыздарды жарнама кылганга даярбыз. Саакебизге байланышка чыгып көрүңүздөр.